Урматтуу мекендештер, сиздерди келе жаткан 2018 жыл жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Сиздердин ар дайым асманыңыздар ачык, ден соолугуңуздар бекем, өмүрүңүздөр узун, бактылуу, талайлуу болушуңуздарга тилектешмин. Ошондой эле 2018 жыл ит жылы деп айтылып келе жатат. Ошондуктан ит жылында бардык жакшы ийгиликтер болот деп ишенем. Ит бул өзү адамдын досу. Ошондуктан ит жылында иттей сонун жыл болсун. Урматым менен мен Талант Чокоев.